Бишкекте бир нече адам экономика министрлигинин алдына митингге чыгышты. Алар өлкөдө абаны булгаган сапатсыз күйүүчү майларды колдонууну токтотуу керектигин айтышып, министрликтен бензиндин жана дизелдик отундун сапатын жөнгө салуучу бажы биримдигинин техникалык регламенттеринин аткарылышын 2025 жылга чейин узартуу өтүнүчүн кайра чакыртып алууну талап кылышты. Талаптары жазылган кайрылууну алар менен жолугууга чыккан министрликтин өкүлүнө тапшырышты. Адам деген машинасы жок, же бир наны жок, бир эки күн жашай алат. Бирок мына аба моуну тасылып калса жашай албайбыз. А бул деген сөз акырын биздин дем алып аткан кислородубузга булар кол салып атат. Кантип? ЕЭК стандарты боюнча мына бардыгыбыз билесиздер, К5 деген бензинкына сатылыш керек. Көп мамлекеттер уже 6-7 өтө баштады. Биз негедир К3 менен К2 деген жазуулар угула баштады. Биз акырын териштирип баштасак, ушу Кыргызстандагы араң жашап аткан заводторду поддержка кылыш максатта деген сөз таап алыптыр. Бизге К3, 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 К2 деген бензин сатып бергенге уруксат бергиле деп туруп, болгондо дагы бул нерсени өздөрү жоопкерчилик албай элдин талкуусуна коюп койуптур 60 күн. То есть элдер талкуулап бүтүп, эч кимиси каршылык көрсөтпөдү. Эми биз сатып берсек болот деп булар алып келген турат да. Экономика министрлигинин бензиндин жана дизелдик отундун сапатын жөнгө салуучу бажы биримдигинин техникалык регламенттеринин аткарылышын 2025 жылга чейин узартуу өтүнүчү парламентте да сынга кабылды. Анда депутаттар министрлик сапатсыз күйүүчү май ташыган ишкерлерден ири суммада пара алып, алардын кызыкчылыгы үчүн элдин ден соолугун садага чаап жатышканын айтышты. Өкмөттүн таза боюнча ишине биз 2 деген эмес 0 деген баа берсек жарашат. Анткени эч нерсе кылган жоксуңар, элдер ооруп атат, баарыңар оозуңарды ачып отурасыңар. Экономика министрлигине эмне үчүн К2, К3 да 2023 чейин узартып атасыңар? Элден жашырып, ууруча ЭЭК кат жөнөттүңөр, Кыргызстанда эч ким билбейт, сайтыңарда жок бул нерсе. Даталарын узартуу боюнча бул эмне максатта? Бул жана бизди ушу мунай затты өндүргөн заводторго эле ушу уруксат берип атабыз. Алар өздөрүн ушу мунай затын сертификациялоо 21 жылга чейин сертификациядан өтүп сатса болот деген эле ошол эле эмелерин узартып атабыз да. Азыр 23 жылга чейин. Мен да тактап коюңчу, биздин өзүн өндүрүшлөргө гана уруксат берип атасыңар. Ооба. Алар канча пайыз түзөт жалпы колдонгондон? Бизде 1 миллиондон кичине ашыгыраак колдонсок, алар 2019 жылы 100 миң, ошо 10% эле да. Так, сиздин маалыматыңызды дагы тактайбыз. Нефть трейлердин данны боюнча 5% өтүп атат. Алар көбүнчө сыртка чыгат. Бул жерде мына коомчулук айтып атат, силер ушуга лобби кылып 100 миң деген парага сатылган деп атат. Чечим кабыл алган адамдар. Анткени 4-5 адам контрабанда кылат экен, К2, К3 алып кирет, алар силерди сатып алган деп атат да. Бул коомчулукта айтылып аткан сөз.